Кыргыз Индустрия ачык акционердик коомунун негизги максаттарынын бири Кыргызстандын өнөр жай тармагына өзүнүн зор салымын кошуп, токтоп калган завод фабрикаларды жандандыруу, миграциянын агымын азайтуу, элди туруктуу жумуш орундары менен камсыз кылуу. Коом түзүлгөн күндөн тартып ушул максаттарды жүзөгө ашырып келет. Учурда кыска мөөнөттүн ичинде өлкөнүн региондорунда бир нече ишканалар жана мурдагы Ленин атындагы заводдун аймагындагы имараттар оңдоп түзөөдөн өтүп, ал жайда продукцияны заманбап техника жана жаңы ыкмалар менен «Кыргызстанда жасалган» деген бренд менен өз продукциясын өндүргөн ишканалар жайгаштырылды. Алардын алды миллиондогон сомдорго өз товарын ички жана сырткы рынокко сатууда. Мына ушундай алгылыктуу иштердин артында Кыргыз Индустрия ачык акционердик коомунун ынтымактуу, күчтүү командасы турат. Ал эми Кыргыз Индустрия ачык акционердик коомунун президенти Жарасул Абдыраимовдун өлкөдөгү өндүрүш тармагына кошкон жигердүү салымы эске алынып, 2023-жылдын 28-декабрында Кыргыз Республикасынын өнөр жайына эмгек сиңирген кызматкер ардактуу наамы ыйгарылды. Кыргыз Республикасынын өнөр жайына эмгек сиңирген кызматкер ардак наамы. Абдыраимов Жарасул Усманалиевич, Кыргыз Индустрия ачык акционердик коомунун президенти. Ошондой эле 2023-жылдын жыйынтыгы менен Кыргыз Индустрия ачык акционердик коому өлкөнүн социалдык экономикалык жактан өнүгүшүнө кошкон салымы жана эмгеги үчүн «Кыргыз бренди» сыйлыгына ээ болду. Жогоруда айткандай эле, өлкөнүн саясий, социалдык, маданий, экономикалык өнүгүүшүнө кошкон салымы үчүн Кыргыз Индустрия ачык акционердик коому мыкты ишкана катары «Кыргыз бренди» деп табылды. Бул «Кыргыз туусу» гезитинин версиясы боюнча экендигин белгилейбиз. Келе жаткан жаңы 2024-жылыңыздар менен куттуктайбыз. Кыргыз Индустрия өлкөнүн өндүрүшүн өнүктүрүүгө өз салымын кошот.